Колуң бошобойт дейсиң, мына колуң бош болду. Керек болсо, кудайым апарып түрмөгө отургузуп кой, жалгыз кылып, эч ким менен сүйлөштүрбөй. Мына пәндәм, үйрөнүп ал намазды деп. Бул динге адам келмейинче болбойт. Же сый менен келесиң, же ый менен келесиң. Маселе угуп атканда келбесең, адамдардын мечитти көрүп атканын келбесең, телевизордон айтып окуп атканды көрүп намазга келбей турган болсоң, сый менен кудайым ый менен келтирип коет. Баары бир келесиң. Качып каяка барасың? Бара турган жериң каяк? Асманга чыгып кетесиңби? Колуңа эмне келет? Каяка чейин барасың? Акчаң көп болуп, канча дүйнөнү баарын сатып аласыңбы? Сен өлсөң, үйүңө бирөө келет. Сен сатып алган диваныңа башка бирөө жатат. Сенин аялың башка бир окшотуп жатышы мүмкүн. Дүйнө ушундай болуп артыңда калып кетет. Керек болсо, динге келбей турган болсоң, андан өзүңө башка эч ким зыян таппайт. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا إله إلا الله.